Урматтуу биздин Адахан мырза, менин дарегиме өткөн апта Коопсуздук комитетинин проект долбоор законун карап жатканда менин дарегиме сын айтты: силер өзүңөрдүн досуңардын законун өткөрүп жатасыңар депчи. Бирок мен буга кошулбаймын, анткени биз ал долбоорду комитетте караганбыз, палатага алып чыгып карадык. Аны кайтарып комитетте караштын кажети жок болчу. Эгер өзгөртүүлөр, толуктоолор киргизиле турган болсо, экинчи окууда карасак болот болчу. Урматтуу депутаттар, мен убактыңыздарды алсам, кечирим сурайм. Бизде Адахан мырза ушундай бир мугалим болгонун, акыл насаат айтканын такыр койбоду. Мен Адахан мырза бул кокуй менен сүйлөсөм эле бир балакетти баштайт экен деп, өзүнчө бир өзүн бир бийик тутуп, өзүнүн жөнүндө абдан бир бийик ойдо. Ал таптакыр андай эмес, ал таптакыр андай эмес. Ал биздин арабызда отурган 88 депутаттын бирөөсү. Улуу мынакей трибунада мен бир аз сын айтып койсом, мен кечирим сурайм, урматтуу депутаттар. Чындыкты чындай айтыш керек. Урматтуу Адахан мырза, сиздин образыңыз Убакыт бүтүп калды, 10 секунд. Урматтуу Адахан мырза, сиздин образыңыз — волк в овечьих шкурах, түшүндүңүзбү? Сиз өзүңүз Урматтуу коллегалар, биз сизге убакыт бердик. Сураныч бир аз. Рахмат. Биринчи микрофон.